Мен оюмча, жеке оюм, Кыргызстанга мындай чоң мындай улуттук проект жетишпей жатат да. Анткени биз элибизде түрткөнгө, элибизге мындай жол көрсөткөнгө чоң экономикалык мындай прорывной проекттер көрүнбөй жатат. Ошон бир проекттин ою менин оюмча Кыргызстандын темир жолун өнүктүрүү керек. Биринчиден биздин азыр темир жолубуз салыштырып келсе, Талас жактан Луговой жактан кирип эле Балыкчыга чейин темир жолубуз бар. Андан башка мындай общий санап келсе Кыргызстанды ашып кетсе 350-дөй 390 километр темир жол экен. Азыр биздин кошуналарыбыз темир жолду өнүктүргөн сырткары алар жылына 500-600 километр темир жол салып атышат. Казакстан болобу, Өзбекстан болобу. Алар темир жолдон сырткары тез жүргөн темир жолду салып келатышат. Азыр мындай санап келатсак, Ташкент менен Бухара ортосунда азыр тез жүргөн Тальга Испаниянын Тальгалары жүрө баштады. Казакстанда Сверск арасындагы поезддер жүрө баштады. Бүт чоң шаарлардын арасынын баарында тез жүргөн поезддер жүрө баштады. Анын мындай санап келатсак, алар темир жолун, жаңы темир жолун салганы тышкары алар ошо жолдорун модернизация кылып өнүктүрүп баратат. Ал биринчиден жашоо элине пайда, анткени темир жолу деген ушу союз убагынан эле 20-нчы жылдары бизге салынган ал биринчи жол катарынан дагы мындай жүк ташуу экономикага абдан чоң пайдасы бар. Аны көп киши айтышы мүмкүн, бизде Казакстанга караганда темир жолу салуу кыйыныраак дейт. Темир жолду салуу Балыкчыдан Караколго темир жол салсак, ал пайдасы абдан жакшы болот. Бир чети экология жагынан канча деген жүк ташылып жүрөт ушу Ысык көлдөн. Бензин менен солярка менен кандай эле канча жол жүрөт. Жолдун баардыгы мына жыл сайын биз асфальттап эле жол салып атабыз, болбой калса эле кайра оңдоп эле кайра салып эле элдин баардыгы көнүп калган. Кыргызстандар жол салып эле кайра жолду оңдоп эле кайра эле жолду салып эле. А темир жолду бир салып койсо турат. Жүк ташуу Караколго кайра. Бүт жүктүн баардыгы бизге азыр баарыбир импорт кылып Кытайдан келип атабы же Россиядан келип атабы, анын баардыгы бизге темир жол менен келет. Ал биринчи жагынан жүк ташуу ошо биздин экономиканы өнүктүргөнгө мындай чоң ал улуттук чоң проект болмок. Баардыгыбыз болуп чогулуп жол салмакпыз. Экинчи жагынан салганда ошо темир жол Чолпон ата Караколго деп калса, ал темир жол менен мындай жаңы линияларды ачса туризм өнүккөнгө абдан жакшы пайда болот. Анткени Казакстандан көп туристтер келет деп атканда элдин баардыгы эле азыр айтып жатат. Баягы чек арадан өтүш кыйын, Казакстан жагынан кыйын болуп атат. Жыл сайын эле телевизорду көрүп отурсак көрөбүз Казакстандан границасында канча очередь элдер кыйналып келгенге Кыргызстанга. Алматыдан Бишкекке келип, Бишкектен Чолпон атага барганга эле жолуна 5 саат кетсе, границасында 3-4 саат убакыт кетип атат. Темир жол болуп калган болсо кандай? Пассажирдык поезд болуп калса Алматыда Чолпон ата, Алматыда Караколго дегенде. Кышкысын Караколго, кечкисин поездга түшөт Казакстандан же Ташкенттен. Түнкүсүн жол жүрүп барып, эртең менен Караколго келип калмак. Туризмге абдан сонун өнүктүрүү. Өзүбүздүн элибизге деле баягы 2002-жылы, 2003-жылдары абдан чоң эле гранттар келген Кыргызстанда ушу темир жолду салабыз Кочкорго чейин деп. Мен өзүм анда жаш кезимде Кыргызстанда турчумун, көрүп деле алганбыз 90-нчы жылдарда экскаваторлор менен Ысык Балыкчыдан Кочкорго темир жол салынат деп элдин баарына айтылып, мына экскаваторлор жол салып баштап аткан, темир жолдон да жок, ал акчадан да жок. Ошо темир жолду мына Кочкорго чейин тартып алсак, ушинтип мына жыл сайын мындай өнүктүрүү көрүнсө, бизге өзүбүзгө жакшы болот. Анан азыр мынтип айтылып калат да, акталбайт, салганга кыйын депчи. Жок, акталат. Темир жол өзүн ар дайым актап келген. Анткени жүк ташыганга эле Балыкчыга чейин Москвадан Балыкчыга чейин бизге азыр дизель келет экен, бензин келет экен. Кочкорго чейин барса бизге ал эч кандай айырмасы анчалык эле чоң эмес. Салганында анчалык эле тоону тешип салуу деле кереги жок. Кочкорго чейин оңой эле тартылып барат, Чолпон атага чейин оңой тартылып барат. Ушундай чоң улуттук проект болсо туризм жагынан дагы биз сөзсүз туристтерди да алып келип көбүрөөк Кыргызстанга калтырганга аракет кылмакпыз. Ооба, сөзүңүз каралчы, ошо сиз жана эле айттыңыз, ошо Өзбекстанга инвесторлорду алып келдик деп, анан кайсы жактан да жардам бердиңер? Мисалы үчүн ошол эле жардамды Кыргызстанга деле бере аласыңар дегендей. Биз эми ал 2002 жылы ошо 2003 жылы бизде ошо Орто Азияда
туризмде өнүктүрө эле Жибек жолунда темир жол менен жүрөбүз деп ушундай проекттерди баштагабыз. Анан 2005-жылы мен өзүм Кыргызстанга келип эле Кыргыз темир жолу менен сүйлөшүшкөнбүз. Ушул проектти мен өзүм жазгам. Өнүктүрө эле биякта поезд салалы, жүргүзөлү дегенде Кыргызстанда анчалык мүмкүнчүлүк жок болчу. Завод да жок, темир жол мындай бизге ылайыктуу вагондорду салганга. Ошондуктан тилекке каршы биз ал проектти Россиянын заводтору менен инвестиция өзүбүз тартып барып, өзүбүз ушактан салганбыз вагондорду. Анан Өзбекстанга Ташкент завод менен чогулуп вагондорду салып, ошо вагондор менен азыр иш жүргүзүп келатабыз. Анан эми Кыргызстанга мындай темир жолунун узундугу чоңолсо, туризм жагынан кандай болсо дагы инвесторлорду тартып келүүгө мүмкүнчүлүк дагы бар. 10 күндүк тур болбосо дагы ал поезддер келмек. Ошо международный поезддер. Андан башка Бишкек, Балыкчы, Чолпон атада эле поезддерди алып койсо, мындай частный инвесторлор деле келет. Чет өлкөдөн келген туристтер темир жолду билет. Темир жол менен жүрүп көнүп калган. Вагондорду оңдоп туруп салып койсо, панорамный вагондор менен ысык көлдүн жээги менен көлгө түшөт десе элдин баары келет. Анан бизде мындай орустар деле көнгөн, казактар деле көнгөн, өзбектер деле көнгөн поезд темир жол менен саякат кылып, ары бери чыгып, Балыкчыдан болсо Чолпон атага барып, Чолпон атадан Караколго барып түнөп ушинтсе, ал менен көп иш чара жүргүзсө да, акча тапса да болот. Темир жолго дагы, анан ар бир Кыргызстандын ошо айылдарына, кай жерине барып токтосо дагы, акчадан программаларды түзүп берсе болот. Канча жылдан бери Кыргызстан, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан деген темир жолу салынат деген болуп келдет. Ал темир жолу салынса Кыргызстандын экономикасына абдан жакшы пайда тиет. Биринчиден, бизде мындай Кыргызстандын мындай бир чоң маселеси биз деңизге чыкканга мүмкүнчүлүгүбүз жок. Мындай иш жүргүзөк, экспортко жиберебиз десек, бизде деле Казакстанда барбы, Өзбекстанда дагы мындай деңизге чыкканга мүмкүнчүлүк жок. А темир жол менен андай чыгуу абдан оңой да. Анан Кытайдын аркылуу темир чоң океанга жол чыкса болот, экспортко жакшы болот. Анан ал эми биринчиден азыр Кытайдын чоң проекти болуп келаткан Орто Азияда Жибек жолун өнүктүрүү. Жибек жолун өнүктүрүү Пакистан жагынан, Индиядан, Индияга чейин мындай Афганистанды бириктирип, анан Кыргызстан, Өзбекстан, Казакстан деген. Ал эми биринчиден Кытайдын экономикасына жакшы. Анткени кең байлыктарды тез жол менен Кытайга алып кирүү. Өзбекстандан болобу, Казакстандан болобу, Кыргызстандан болобу. Аны айтыш керек. Анан эми азыр ал кандай стадияда, ал кандай эмне болуп атканын билбейм, бирок да азыр чоң маселе болуш керек. Кыргызстан менен Өзбекстан, Казакстан, Таджикстандын темир жолунун чоңдугу 1520 мм деп коет. Чоңдугу 1,5 мм. Калия. Кытайдыкы кыска 1495 айырмасы. Алардын калиясы биздин калияга чак болбойт. Анан ошондон мен билбейм, азыр түшүнүгүм боюнча бизге азыр уруксат бергенде алардын узкоколейный жол киреби же ширококолейный Кыргызстанда жүргөн темир жол келеби, ал бир суроо. Экинчи суроо, Кыргызстанга ал кайсы жол менен кандай кирет? Бизге көбүрөөк абдан сонун болмок болчу, ошо Кыргызстандын Кытайдан эле Кыргызстандан 10 км кечип өтпөй ошо Кыргызстан менен Ошту, Балыкчыга менен мындай азыр эме автоунаасына карата жол салынып келет пай, бул абдан жакшы иш, чоң инфраструктурный проект. Ошонун жанына эле карата темир жолун салынып алса, бизге абдан сонун болмок. Абдан сонун болгондо, мисалы үчүн эл дагы кооптонуп, өз башында айтып өткөндөй, Кытайдагы кендайлыктан алып чыгып кеткенге да оңой шарт силеп турбайсыз, анан кыргыз элине дагы бул мындай өзүнүн бир залапасын тийгизип калбайбы? Мисалы бир мурун эле Кытайга каптап келатат деген сөздөр бар эле баягы социалдык тармактарда айтылып келет да. Анан кооптуулугу, биринчиден кооптуулугу, биз биринчи өзүбүз эгемендүү мамлекетпиз. Анан эми биз Өзбекстандай, Казакстандай болуп кең байлыкты эле жөн эле каздырып эле чыгардырбай, биздин өзүбүздүн шарттарыбызды айтсак, кең байлыкты алып кетүүгө тыюу салынып, бизге мындай готовый продукция чыгарганга аракет кылалы, чогуу ишканаларды жүргүзөлү дегенде
Менин уккан боюнча, билген боюнча, Кытай эч качан жок деп айтпайт. Кытай алдында завод салганга деле шарт түзүп, инвестиция кылып, алып келип салуудат. Мында мисал алып кетсек, Германия деле өнүккөн мамлекет. Германия деле өзлөрүнүн инвесторлору көп. Кытайлар Германияга келип, булар дагы инвестиция кылып, кең байлыкты өнүктүрөбүз деген күнү немистердин шарттарына, булардын мыйзамына карата Кытайлар да келип, бияктан ошондой инвестиция кылып, бияктан готовый продукция кылып чыгып атышат. Анан эми Кыргызстандын абдан жакшы мүмкүнчүлүктөрү бар. Биринчиден бизде абдан билимдүү халкыбыз бар. İşker halkımız var. Anan bizde zavod salınsa, Kıtay'a, Kıtay mamleketine abdan jakşı payda sebep biz uşu Eurozeske girip turabız. Anan biyaktan zavod salınsa, oşul ekspart Rossiyaga, oşul ekspart Kazakstan'a, andan tışkarı Kıtay bizge zavod salınıp buyumdardı bulup çıksa, Kırgızstan'dan Evropeyski Sayus men abdan sonun anca minge jakın ukatardı бажысын төлөбөй бияка экспортко чыгарганга шарттарыбыз бар. Жеңилдиктер бар. Ошону эле карата ал Кытайдын инвесторлору ушинтип Европейский Союзга эч кандай бажы эмесин төлөбөй чыкса дагы болот. Ошондойлорду сөздөр менен мындай шарттарды түшүндүрүп берсе, кытайлар мен абдан ишенем, алар дагы келип мындай жөн эле кең байлыкты казып чыгарбай, Кыргызстанга завод салып, Кыргызстандын элине да жумуш берип инвесторлор келсе, ар дайым Кыргызстандын калкы түшүнүп, андай кытайлар менен чогуш тишел деген ой аракет болот. Жөн эле мындай казып эле чыгарып алган болсо, Кыргызстанда мен оюмча эл да түшүнбөйт. Эмне кандай болот, эмне кандай шарт болот деген боюнча, ошон үчүн мен оюмча азыр ошо экология дагы зыян болуп деп анан элдер дагы ошондуктан наразычылык бар болуш керек деген ой ошон оюм бар.